Кыз баланын көркү — бул сенин көкүлүң. Кыз 7 жашка толгондо беш көкүл болуп өрүлөт. Беш көкүл болуп өрүлгөн чач кыздын өспүрүм кезин билгизет. Бойго жеткен кезде кыз баланын чачы 40 өрүм болуп өрүлөт. Бул кыз баланын бойго жеткендигин билгизип турат. Чачты айран менен жууп, жылкынын сөөгүн кайнатып, суусуна чайкап койсо, чач жылтыраак болуп өсөт. Кызды турмушка узатаар алдында кыздын чачын эки өрүм менен өрүп, учуна ак пактадан пилик тагып коебуз. Ак пилик тагуунун максаты: кызым, бактың ак пактадай ачылсын, барган жериңде бактың ачылсын, кызым. Кашты терип, чачты кеспе, кызым. Кыз адеби илбериңки бул, кызым. Энеңе наалат айттырба, кызым.